Саламатсыздарбы, сиздер менен бүгүн топ 5 түрмөгү. Бүгүн сиздерге азыркы жайкы мезгилинде 5 бетке кам көрүүнүн эрежесин айтып берем. Алгач биз деген биринчи күндөн коргонуу кремден баштайбыз. Бул крем бизде биодерма деп аталат, абдан жакшы крем. Бул кремди коюп күнгө чыга берсеңиздер болот. Жана бул крем жабышчак сезимдерди калтырбайт. Биз кремден кийин экинчи болсо тональный кремге өтөбүз. Азыркы учурда эң маанилүү бул тональный крем болуп саналат. Жана жайкы учурда биз тональный кремдерди туура тандашыбыз керек. Жана ошондой эле бул ал үчүн биз ноттон матовый тоналканы тандайбыз. Бул бетибизге жылтырак күндү коргойт жана эң алгачкысы бул матовый болуп саналат. Бетке кам көрүүнүн үчүнчү эрежеси бул болсо деген фиксатор болуп саналат. Башкача айтканда, бул биз тоналка койгондон кийин тоналканын үстүндө эч кандай жылтырак калтырбаш үчүн жана тоналка көп убакытка чейин сакталышы үчүн биз бул фиксаторду колдонобуз. Бул фиксатор Катрис продукциясынан колдонулат, абдан жакшы фиксатор. Төртүнчү эреже бул эң маанилүү эреже болуп саналат. Анткени биз күндүз макияждарды койгондон кийин кечинде алардын баардыгын өчүрүү керек. Ошол үчүн мен сиздерге Корея элинин Доктор Чарт деген продукциясын сунуштайм. Бул абдан макияждарды калтырбастан баардыгын жууп кетет. Ал эми биздин 5-чи эрежебиз биз бетибизди жууп алгандан кийин ашыкча макияждарды калып калгандан ошону кетирүү үчүн Корея элинин Itskin фирмасынын коллаген деген тоникти алабыз. Бул тоник болсо бетиңиздеги ашыкча калып калган макияждардан арылтат жана бетиңиздердеги ашыкча бырыштарды кетирүүгө жардам берет. Ошондой эле бул бетибизди жумшак жана кийинки кремге коюуга өтүүгө жардам берет.